Кандайсыздар? Сиздерге сонун бир жарнама чыкты дагы бир. Жер издеп жүргөндөр аябай көп болуп атат менденчи. Сатыла турган жерлер болсо айт Ороз депчи. Мына сиздерге ошондой жерден бирөөсүн таап койдук. Кадамжай району, Орозбеков айыл аймагы, мына жер Лайлак деп коет мынакей. Мына Кош Төбө айылы, бул жагы Кадамжайдан келет, бул жагы Айдаркенге карап кетет. Мына жолдун бою, мына жерден ушуна бурулуп кирсеңиздер, жерди көрөсүздөр. Азыр жүрүңүздөр, сиздер азыр жерди көргөзүп кетебиз сиздерге. Биз менен чогуу болуңуздар. Мынабу Ак Турпак, Миң Чынар, Бүргөндү, Кайтмас, Кайтмаста как раз укам бар, Бека. Бөлүнүп чыгыш керек ал укам да, жанагы кулпунайлар боюнча чыгарган укамчы. Ошондой эле бул жагы Көтал, Ынтымак, Алга, Жаркотон. Окунага келип жашасаңыздар болот. Салкын деңсегендерчи, ысыкта жүрө бербейчи, мындай жай алмашуу кылып. Орозбеков айылынын эли аябай кичипейил, меймандос, баягындай ынтымактуу эл, баткырып алат. Сонун жакшы кошуна болсоңуздар, мына кошуналар. Ушу жер. Толук көргөзүп кетем азыр, жүрүңүздөр сиздерге. Мына караңыздар, ушул жер 40 сотик жер экен, мына жүрүңүздөр азыр. Ылдыйдан ар жагы көргөзөйүн. Крепсон түрү алма, баягы кочкул алмачы, андан кийин шабдалылар, терек бир канча, 500 түпкө жакын теректер бар экен. Андан кийин чөп, мынакей караңыз, суу кеңири. Баасы 3,5 миллион, кеми бар мынакей, мына 40 сотик жер, кызыл китеби бар, документтери бар, үйдү салып жашай бересиздер, мына бактары жетилген. 5 мүнөттүк жол мынакей, мына. Бул жагыдачы, нар жагында кирип чуркап көрсөтүп коеюн. Сай, бул сайга жакын экен, ана мына ана дегендерге. Мынакей. Мына ушул жерде бүтөт, мына. Ушул жерде бүтөт. Бул жагыда жол бар мына. Бул жагыда да бак бар мына. Көрдүңүздөрбү? Мынакей. Чалып алып коюңуздар номерлерге.